Сифилис вполне дарыланып айыга турган оору, убагында дарыланып калса. Илгери союздун учурунда бул жанагы анонимдик түрдө деп, кокуй билинбей, жумушчусуна билдирбесин, тияка айтпасын, кокуй сифилис жугуптур десе, бул чоң кайгы болот эле, түйшүк болот эле. Азыр бул жөнөкөй эле инфекциянын катарына кирди. А клиникалык белгилери бул ошо котон жара деп коет. Бул жыныстык органдардын тегерегине жара сыяктуу капкатуу эме кабыгы менен чыгат. И мурунда дагы, чел кабыктарында ушундай жаралар пайда болуп, анан мурду сунуп түшүп калыптыр дегендер, ушундар кирет. Мунун кабылдоолору, осложнениялары ушулар сифилистики. Азыркы кезде андай осложнение дээрлик жок, себеби адамдар, ну, адам баласы азыр илим билимге ээ болуп, уже түшүнүк пайда болуп, уже уялбай этпей эле эрте диагностикаланып, дарты аныкталып, эрте дарыланып, ошондой кабылдоолор жок болуп калды.